Оштубу телеканалының эфирдегі уақытысын жаңалықтар программасы Улан Тат студияда Алмагүлдерке байғызы саламатсыздар ба. Алғач бүгінгі чағылыштан қысқаша. Ошто 15 жаштағы қызды сексуалды құлшылықта қармау фактысы бойынша 2 адам қармалды. Өзгөчө кандалдар министрлиги Бишкекте Октябрь районундагы Көк Жар айылынан суга агып кеткен 15 жаштагы бала изделип жатканын билдирди. Бишкекте болгон жол кырсыгында тез жардам кызматынын айдоочусу Бангизат колдонгон ба? Ошто 15 жаштагы кызды сексуалдык кулчулукта кармоо фактысы боюнча 2 адам кармалды, бул тууралуу Ички иштер министрлиги билдирди. Буга чейин акыйкатчы Жамиля Жаманбаева укук коргоо органдарынын жетекчилерин Ош шаарында зомбулукка кабылган өспүрүм кыздын укугун коргоп, убакытты созбой чара көрүүгө чакырган. Ички иштер министрлигинин маалыматына караганда, кылмыш иликтөө башка башкармалыгынын кызматкерлери бул окуя боюнча кабардар болгон. Аларга топ балдар менен кыздар өспүрүм кызды Карасуу районундагы каналдын жегине алып барып, себепсиз сабап бир нече күндөн бери белгисиз даректе кармашкандыгы боюнча ыкча маалымат түшкөн. Факты 23 август күнү Ош облустук Ички иштер башкармалыгынын электрондук журналына катталып, текшерүү иштери башталган. Жашы жете элек кыз социалдык коргоо кызматынын өкүлдөрүнүн катышуусунда күбө катарында суракка алынып, көрсөтмө берген, ага карата соттук, медициналык жана биологиялык экспертиза да дайындалган. Тийиштүү иш-чаралардын натыйжасында ур токмокко алууга катышкан деп 21 жаштагы кыз кармалса, Ош шаарындагы мейманканада зордуктоого шектелип, 27 жаштагы жаран тергөө кызматына жеткирилген деп айтылат маалыматта. Учурда окуяга тиешеси бар башка адамдар аныкталып, ыкчам иш-чаралар жүргүзүлүп жатат, далил катары видеолор алынган. Экспертизанын жыйынтыгы менен чечимдер кабыл алынып, коомчулукка кошумча маалымат берилери айтылды. Жүргүзүлгөн ыкчам иш-чаралардын натыйжасында жабырлануучуга карата соттук, медициналык жана биологиялык экспертизалар дайындалган. Мындан аркы жүргүзүлгөн иш-чаралардын натыйжасында жабырлануучу ур токмокко алууга катыштыгы бар, 2003 жылы туулган ЭБ жана Ош шаарынын мейманканада зордуктоого шектелип жаткан, 1997 жылы туулган УХ кармалып, тергөө кызматына жеткирилген. Учурда окуяга тиешеси бар башка жарандардын дагы өздүгү аныкталып, ыкчам иш-чаралар жүргүзүлүп жатат. Өзгөчө кырдалдар министрлиги Бишкекте Октябрь районундагы Көк Жар айылынан сууга агып кеткен 15 жаштагы бала изделип жатканын билдирди. Маалыматта кырсык 23 августта болгонун, кечээ өспүрүмдү издөөгө 30 куткаруучу жана баланын туугандары тартылганы айтылат. Издөө иштери бүгүн да улантылууда. Ал арада баланын ата-энеси коомчулукка кайрылып, 15 жаштагы Абдыраман Аскарбеков Туңгуч кичи району жактан каналга агып кеткенин айтып, издөө иштерине жардамдашууну өтүнүшкөн. Атасы Намазбектин айтымында баланын жанындагы 17 жаштагы агасынын куткарууга чамасы келбей калган, баланын жардам сураганын көргөндөр болгон. Акыркы ирет Горкий Чолпон ата көчөлөрүнүн кесилишинен көрүшүптүр, эс үчүн жоготуп койгон экен. Андан ары бул суу Чоңчуй каналына кошулат. Кайдыгер карабаган мекендештеримден баламды табышууга жардам сурайм деп жазылат кайрылууда. Кечээ Бишкекте жол кырсыгына кабылган тез жардам кызматына тиешелүү машинанын айдоочусу Бангизаттын таасиринде болгон эмес. Бул турасында ыкчам медициналык жардам көрсөтүү борборунун директору Искендер Шайхметов билдирди. Ал авто кырсыктан кийин айдоочу баса албагандыктан ооруну басаңдатуучу трамадол дарысы сайылгандыгын дарыгер менен фельдшер айтканын белгиледи. Бул ооруну басаңдата турган күчтүү, бирок наркотикалык эмес дары. Анализде ал наркотикалык дары катары аныкталат, айдоочуга бул препарат сайылганы документ жүзүндө тастыкталган деген ал. Эске салсак, жол кырсыгы кечээ кечинде баш калада болгон, медиктер Абдрахманов жана Бөкөнбаев көчөлөрүнүн кесилишинде болгон авто кырсыктын кесепеттеринен кан сыраган бейтапты алып баратып, экинчисине кабылышкан. Реаниматолог дарыгер башынан жаракат алып, мээси чайкалган, төш жана бел тарабынан оорутуп алган. Фельдшердин мээси чайкалып, мойнун оорутуп алган, айдоочунун да мээси чайкалып, жеңил жаракат алган. Андан көп өтпөй жол кырсыкка кабылган. Тез жардам кызматынын автоунаасынын айдоочусу Бангизат колдонгон деген маалыматты милициянын кайгоо кызматынан билдиришкен.
Бишкектеги бейтапканлардын биринде эркек киши аутист баланы муштап жиберди. Окуянын видеосу соц тармактарга тарады. Кадрдан бала клиникадагы отургучта дарыгерге кайрылуу үчүн кезек күтүп отурганын көрүп болот. Бир маалда анын жанындагы киши муштуу менен ийнине бир койгон. Жабырлануучунун эжесинин айтымында бала кишинин сумкасын кармалап койгон үчүн муш жеген. Бишкек шаарынын Ленин райондук ички иштер башкармалыгы 27 август күнү милицияга жаран кайрылганын билдирди. Ал өзүнүн жашы жетелек бир тууганы менен Фучик көчөсүндөгү клиникалардын бирине дарыгерге кезек күтүп турган учурда бейтааныш киши инисине кол көтөргөнүн билдирген. Бул факты Маалымат журналына катталып, тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталды, керектүү экспертизалар дайындалган. Учурда тергөө иш-чаралары жүргүзүлүп, анын жыйынтыгы менен процессуалдык чечим чыгарылат, деди ички иштер бөлүмү. Президент Садыр Жапаров азыркы кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөгөн аталары жөнүндө жарлыкка кол койгон. Кыргыздардын казак менен өзбек элине сиңип кетүү коркунучу жаралып, ошол кездеги мамлекеттик ишмерлер Абдыкерим Сыдыков, Иманалы Айдарбеков, Жусуп Абдрахманов, Абдыкадыр Орозбеков, Ишеналы Арабаев баштаган жетекчилер кыргыз мамлекеттүүлүгүн кайра калууна келтирүүнү көздөп. Бул тарыхый процессте улуттук кызыкчылык үчүн жанын аяган эмес, алардын жасаган эмгектери кийинки материалда баяндалат. 1922 жылы Тоолук кыргыз автономиялуу облусун түзүү боюнча Абдыкерим Сыдыков эң алгачкылардан болуп демилге көтөрүп чыккан. Бирок Кудайкулов баштаган оппозициячыл маанайдагы аткаминерлердин Сталинге жазган катынан улам долбоор улутчул деп табылып четке кагылган. Аталган демилгенин токтотулганы ошол кездеги жетекчилерди токтотпой, алар кара кыргыз автономиялуу облусун түзүү боюнча атайын сунуш даярдаган. Жазылган демилген Абдыкерим Сыдыков Москвадагы жетекчилерге бир нече ирет баяндап коргоп берген. Буга чейинки келген аракеттерде кыргыз элинин улуттук мамлекеттүүлүгү жөнүндөгү маселелер көп убакта унутта калып кеткен. Анын себебинде 1922 жылы Тоолук кыргыз автономиялуу областы деген түзүү аракети көрүлүп, бирок толук ишке ашпай калган. Ошол Тоолук кыргыз автономиялуу областынын бул Түркистан айсынын курамында болгон демилгечиси кадимки Абдыкерим Сыдыков, Ишеналы Арабаев, Жусуп Абдрахманов жана башкалар болушкан да. Ошондуктан ушул демилге ишке ашпай калган. Бирок кыргыздын улуттук элитасы, интеллигенциянын өкүлдөрү өз элинин улуттук мамлекетин түптөгү аракетин токтоткон эмес. 1924 жылы түзүлгөн Кара Кыргыз автономиялуу облусун революциялык комитетин коомдук ишмер саясатчы Иманалы Айдарбеков жетектеген. Ал өз милдетин 1924 жылы баштап 1925 жылы март айында токтоткон. Айдарбеков кыргыз элинин өз алтынча мамлекетке ээ болушуна, анын юридикалык жактан таанылышы жаатындагы иштердин башында турган. Ал жетекчиликте турганда жалпы 57 жыйын өткөрүп 635 маселени караган. Көп убакыт өтпөй 37 жылкы репрессия чалгысы кабылып, жалган жеринен эл душманы катары айып тагылып 1938 жылы атууга кеткен. Анан жанагы убактылуу өкмөттө отпайсызбы? Айдарбеков жетектеген Революция комитети өз тарыхый миссиясын толугу менен аткарды. 57 жыйында 635 маселени карап, кыргыз мамлекетинин негизин түптөп, анан 1925 жылы 27-30 мартта өткөн Кыргызстандын кеңештеринин биринчи уюштуруу съездинде областтык аткаруу комитети түзүлүп, анан ошол аткаруу комитеттин жаңы төрагасы болуп дайындалып, Абдыкадыр Орозбеков болду. Жусуп Абдрахманов 1927 жылы 26 жашында кыргыз АССР'нин өкмөтүн жетектеген. Ал өкмөт башында турганда өзгөчө тайманбас, борбордун көзүн карабаган саясат жүргүзгөн. Сталинге эки жолу жазган катында республиканы үч жерге баш ийдирген туура эмес экендигин жазып, кыргыз АССР'нин союздук республикага айландыруу маселеси менен эки жолу кайрылат. 1931 жылы эл жапырт ачарчылыкка кабылып, өкмөт башында турган Жусуп Абдрахманов 130 миңден ашуун казактарды сактап калуу максатында кампада турган дан азыктарын берет. Бул үчүн дан азыктарын максатсыз пайдаланды деген жүйө менен 1937 жылы камалып, 1938 жылы атылып кеткен. 31, 32, 33 жылдарга чейин искусствол түрдө ачарчылык болгон. Дан бар, бирок элге берилбей, борборго, башка жактарга экспортолуп кетип, анан натыйжада айрыкча Казакстанда
Абдан Галадамор деген ат менен бар, жоор ачарчылык болгон. Ошолордон өтүп келген 130 миңден ашуун казактарды сактап калуу максатында мамлекеттик резервде турган дан эгиндерди Жусуп Абдрахман ошо ачарчылыктан келген казактарга берген. Бул кийинчерээк партиялык тартипти сактабагандыгы үчүн, өкмөттүн көрсөтмөсүн аткарбагандыгы үчүн жана данды туура эмес колдонгону үчүн деген кинээ коюлуп, ага жана Социал Туран партиясына мүчө деген жана башка бир топ саясий Бухаринчи жана башка деген саясий жала чабылып, Абдрахманов 37 жылы камакка, 37 жылы атылып атат. Биздин чыгармачыл топ кыргыз мамлекетинин түптөөчүлөрүн билесизби деген суроо менен шаар тургундарына кайрылдык. Негиз билем, бирок алар жөнүндө маалымат боюнча эле. Билбек. Жусуп Абдрахманов билет эле унутуп калдым. Биздин жазуучу болгонго. Жусуп Абдрахманов белгилүү Кыргызстандын инсандары да. Кыргызстандын билим беришине, Кыргызстандын эл агартуусуна өзгөчө салым кошкон. Ушу Кара Кыргыз автономия облусунун түзүлүшүнө өтө чоң салым кошкон да. Мисалы Жусуп Абдрахман ошол мезгилде жана Сталиндин алдына барып, ушу Кара Кыргыз автономиясын түзүү боюнча ошол сунуш киргизген да. Биринчилерден болуп. Жусуп Абдрахманов биздин алгачкы лидерлердин бири, Кыргыз автономиялык, Кара Кыргыз автономиялык облусун түзгөн э. Жакшы эрбеткен да. Белгилей кетсек, Кара Кыргыз автономиялуу облусу 1924 жылы 14 октябрда түзүлгөн. Облуста жалпы 15 башкармалык болуп 340 штаттык орун болгон. Ал эми кара деген сөздүн мааниси чоң дегенди билдирип, чоң кыргыз автономиялуу облусу дегенди түшүндүргөн. 31 август Кыргызстандын эгемендүүлүк күнүнө да дал ушул Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата өлкөдө 100 ишкананын ачылуусу күтүлүүдө. Толбай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Оштв. Кыргызстандын салык органдары мүлк салыгын төлөгөндөргө ыңгайлуу шарттарды түзүү үчүн күчөтүлгөн тартип менен иштөөгө түшөт. Бул турасында аталган ведомстводон билдиришти. Салыкчылар 29-30 августта саат 21:00 чейин, ал эми 31 августта 18:00 чейин иштешет. Салык төлөөчүлөр аталган органдарга карылып, мүлк салыгын эсептөө жана төлөө боюнча консультация ала алышат. Эскерте кетсек, 1 сентябрда транспорт каражаттарына, турак жайга, батирге деле үй жанындагы короо жай жанындагы жана бак чарба жер участоктарына салык төлөө мөнөтү аяктайт. Көчмөндөрдүн 6-чы дүйнөлүк оюндарын өткөрүү укугу Өзбекстанга Кыргызстандын чечими менен берилди. Бул тарасында президенттин администрациясынан билдиришти. Буга чейин 6-чы көчмөндөр оюндары Кыргызстанда өтөрү айтылган, бирок эми аны коңшу мамлекетте уюштурулары маалым болду. Ал жактан аталган оюндар эл аралык иш-чара экендигин, Кыргызстан демилгечи өлкө катары дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун эл аралык масштабка ээ болгонуна сыймыктанарын айтышты. 2 жыл мурда көчмөндөр оюндары Түркияда болду. Быйыл Казакстан өткөрөт. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары көчмөн элдердин салтын, маданий мурастарын даңазалаган улуттук чыныгы жетишкендикке айланды. Өлкөнүн жетекчилиги кезектеги оюндарды өткөрүү мүмкүнчүлүгүн бордош Өзбекстанга берүүнү чечти. Бул биздин элдердин ортосундагы бекем мамиле менен бир туугандыкты көрсөтүп турат деп айтышты. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары Кыргызстандын бренди. Туңгуч ирет 2014 жылы өткөн. 2016-2018 жылдары Кыргызстандын аймагында уюштурулган. 2022 жылы Түркияда болсо, быйыл көчмөндөрдүн духун дүйнөгө жайылтууга Казакстан камданып турат. Кыргыз гидромет бүгүн эртең өлкө аймагында нөшөрлөп жамгыр жаашы мүмкүн экенин кабарлап, өзгөчө кырдаалдар министрлиги сел жүрүп таш кулашы мүмкүн экенин эскертти. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жарандарды айдоочуларды этият болууга жана коопсуздук чараларын сактоого чакырып, өзгөчө кырдаалдардын күбөсү болсо, токтоосуз 112 кызматына чалууну эскертти. Ушул жана башка маалыматтарды Оштубу телеканалынын социалдык баракчаларында күзөтсөңүздөр болот, ал эми алдыда түз эфирден жүрүшүн дүйнө жаңылыктары улантат.